Начальник стройучастка Номад Резорт объектисинин тротуарлар гранит. Бул автоматикалуу түрдө өзү сугарат өсүмдүктөрдү. Крыша болсо мягкий кровля, шинглас. Бул жактан да кирсе болот коттеджге. Высота потолка уже 3,40. Терраса чоң, бул жерде пандус каралган. Бул биздин апартамент квартиралар. Төрт бассейн бар, эки детский, эки взрослый. Полный кум, ташы жок, көрүнүшү аябай кооз. Саламатсыңарбы? Мен Нурлан атым, начальник стройучастка Номад Резорт объектисинин, Номад Резорт комплексин сиздерге көрсөтүп берейин. Бул биздин арка болот. Бул аркада ворота болот, буюрса, Кудайым буюрса, калиткалар менен шлагбаум, ошондой эле КПП через чип аркылуу киргендей кылабыз буюрса. Анан ушул жерлерде забордун түптөрүндө озеленение болот, газондор, туялар, брусчатка. Ходдон киргенден кийин мынакей ушул кичинекей жерде биздин өсүмдүктөр өсөт, озеленение болот. Бул жер тротуар, граниттен базабыз, Кудайым буюрса, мынакей бетонун куюп атабыз азыр. Бул болсо биздин приемный, бул коммерческий блок болот сол жактагы. Ошондой эле нар жакта намазкана бар. Ушу жолдор болсо ушундай брусчатка, тротуарлар гранит, стоянка, ар бир коттедждин өзүнүн жеке стоянкасы бар, машина токтотуучу жери. Озеленениялар болсо вот колонновидный туялар менен, Кудайым буюрса, ушул жерлерди газон кылабыз, гүлдөрдү айдайбыз, дагы өсүмдүктөрдү кошобуз. Бул объектинин эң эле жакшы немеси өзүнүн водонапорный башнябыз бар, мынакей суу өзүбүздүн скважинадан, анан трансформатор, 3 трансформатор коюлган, тетигил бурчта турат. 3 трансформатор, бирөө 1000дик, 630дук, анан 300дүк. Эки фидердан келген, бирөөсү Ала Тоо, бирөөсү Алтын Балалык. Бирөө өтсө, бирөө күйүп турат иштеп. Бул автоматический полив деп айтылат. Жакшы компаниянын производствосу менен, жакшы качественный трубалар менен коюлуп атат. Бул автоматикалуу түрдө өзү сугарат өсүмдүктөрдү. Убактысы менен, сааты менен, бүт расчету менен өзү сугарып турат. Автоматический полив. Полный объект озелениясы автоматический полив уланган. Бул биздин 180 квадраттагы коттедждер. Сырты сары таш, экинчи слой, фундаменттер граниттен, крыша болсо мягкий кровля, шинглас, жаз коридор деген түрү менен жасалган. Ошондой эле сары таштын алдында эки слой базальтовый утепление, потолок базальтовый утепление, шингластын алдында гидроизоляция жана пароизоляция полный коюлган. Подкладочный ковер да ташталган полный. Бул жак бөлмөдө котелдор установка кылынган. Бул полный водяной теплый пол. Ар бир комната, баардык комнатада водяной теплый пол жана бул ичи антифриз менен заливать этип толтурулган. Насостору, полный электрический котел установка болуп бүткөн уже. Кышкысын жылуу болот. Бул болсо холл, автоматтар уже туташтырылган, электричество кошулган коттеджге, ремонт кылганга даяр. Пол сухая стяжка куюлган. Бул болсо зал менен кухня совмещенный. Терезелерди көрдүңүздөр, от пола до потолка. Террасага ушу жана ушундай эле залдан террасага чыкса болот. Бул жер болсо мынакей кухнянын местасы. Бул болсо общий совмещенный санузел. Бул жерде мынакей өзүнүн санузелу болот, общий. Бул жер болсо мынакей детская комната. Полный электрозымдары туташтырылган, потолоктордон бери түшкөн, шпаклевкасы тартылган, гипсокартон потолоктору бүткөн. Ошондой эле биякта дагы санузел бар, общий чоң. Бул жер дагы мынакей детский. Анан бул жер болсо мынакей родительский спальный. Бунун өзүнүн родительский спальныйдын өзүнүн санузелу бар. Анан террасага бул жерден чыкса болот. Бул жер Машина токтотчу жер. Бул жерде эки машина баткырса болот. Анан негизги кире бериш үйгө ушул жерден болот. Ошондой эле бул жактан балдар менен, коляска менен пандус кире бериш каралган бул жерде. Бул жактан да кирсе болот коттеджге. Бул жерден кухняга, нар жактан родительскийге. Терраса чоң. Бул жерде жайкысын отуруп эс алууга өтө ыңгайлашылган жер. Освещениялар коюлган, ток берилген. Ошо бул жер болсо сад өзүнүн. Сад ар бир коттедждин бири бирине оградалар живая изгородь менен болот. Туя брабант менен. Бул жер биздин экинчи типтеги коттедждер, 220 квадрат половой. Негизги кире бериш ушул жерден болот. Анан бул жер машина токтотуучу жери. Ушундай эле бул жактан дагы террасаны көздөй кирсе болот. Электрозымдар чогулуп, щит, автоматтар кошулган, котелдор установка болгон, стяжкалар куюлуп бүттү, сухая стяжка. Бул болсо мынакей зал менен кухня совмещенный тоже. Өтө чоң терезелери, потолокто софиттин электрозымдары полный тартылып бүткөн. Потолок гипсокартон менен обшивать этилип жасалып, шпаклевкасы тартылган уже. Бул жерден дагы, залдан дагы террасага чыкса болот. Нар жактан. Терезелер панорамный, высота потолка уже 3,40. 3 метр 40 сантиметр бийик. Бул жер болсо мынакей детский комната, детский. Бул жер мынакей для детей санузел бар өзүнчө. И бул жер общий санузел. Общий санузел чоң. Бул болсо родительский спальный. Өзүнүн совмещенный, өзүнүн санузелу бар. Анан террасага чыкса болот. Ошо залдан анан спальныйдан террасага чыгат. Бул жерде мынакей терраса чоң. Бул жерде пандус каралган. Ошондой эле мына бул жери сад болот, өзүнүн кийин бак даракчасы, ортосу жанагындай туя брабант менен бөлүнөт. Бул болсо биздин экинчи детский спальный. Бунун өзүнүн дагы санузелу каралган бул жерде. Өзүнүн жеке санузелу бар. Бул биздин апартамент квартиралар, көлдү карап турат айнектери. Бул жерде ортодо ресторан, өзүнүн чоң рестораны болот. Бул жерлер тротуар, детская площадка ушул жерлерде. Анан биякта очокканасы өзүнүн. Анан бассейндер, 4 бассейн бар, 2 детский, 2 взрослый. Ушул жерлерде бак дарактар, озелененияларда отургузулат. Нар жагы болсо парко-пляжная зона. Ал жактан кечкисин прогулка кылып, отургандай кылып, тротуарлар, скамейкалар бүт коюлат, Кудайым буюрса. Анан нар жакта пляж, пляжда беседкалар болот, бар болот буюрса. Тапчандар болот, вышка для наблюдений, медицинский первый помощь көрсөтүлүүчү бир комнатасы болот, пляждын өзүнүн туалети болот. Бул биздин пляж, суудан биздин зданияга чейин 100 метр аралыкта. Пляж өзү естественный, өзүнүн куму майда. Көл болсо полный кум, ташы жок, резкий перепад жок, уклону жок. Таза, аябай таза көл. Анан көрүнүшү аябай кооз. Бул жактан бул тоолорду, оң жагынан наркы тоолорду көрөсүң. Резиденция, Рухордо, Три Корона, городской пляж. Бул жак болсо Кейсар.